Bulanın balası, adı Bek Bolot. Eki bu doğrulu töröldü. Baykuş bu bala ne günü? Эми театр сүйүүчүлөрү ачык асман алдында тагыраагы көчөдөн дагы жан дүйнө азыгын толтуруп кетсе болот. Айрымасы актерлор сахнада ойногон дасыккан артисттер эмес, мектеп окуучулары. Көчө театрынын негизги максаты өз укугун билбеген жарандарга жеткиликтүү, жайылтуу болуп саналат. Эмне үчүн көчө театр деп аталат? Себеби бул оюндарды көчөгө, базарларга, эл чогулган жерлерге, майрамдарга кое берсе болот да. Ошол максатта бул көчө театр деп аталат. Мунун негизги максаты коомдогу укуктук, биздин тематика ошо укуктук маселелерди көтөрүү. Коомдогу эл укугун билбестигинен кандай немелерге, терс көрүнүштөргө келип атканын биз көрүп турабыз да, ошолорду театр аркылуу көрсөтүү. Көчө театры бул жолу сынак менен өттү. Ага Токмок шаарынын 2 мектеби келген. Калча жана Асан Жансейитовдун ысымын алып жүргөн билим берүү уяларынан 8 топ катышты. Окуучулардын башкы милдети күн сайын турмушта кезигип жүргөн көйгөйдү сахнага чагылдыруу эле. Бул биз көчө театрын уюштуруудан мурун мектептин ичинде атайын конкурс кылдык. Ушул укук маселелерине таянган сценарийлер боюнча. Ошол сценарийдин ичинен биз ушул 5 сценарийди тандап алдык. Айыл жеринде бузулуп аткан укуктарды камтыганга аракет кылдык. Албетте, окуучулар сынакта айылдагы укук бузууларды, көйгөйлөрдү өз чыгармачылыктын тили менен чагылдырууга аракет жасады. Алардын ичинен жеңүүчүнү аныктоо абдан кыйынга турду. Анткени баары мыкты, артисттик чеберчилик менен даярданганы билинди. Жоон топтун ичинен сурулуп чыккан Бакыттын тагдыры аттуу номер эң мыкты деп табылды. Анда укугу бузулган баланын тагдыры, окуудан чыгарып, мал бактырып койгон каардуу өгөй эненин зары, кыйналган Бакыттын майып атасынын образы камтылган. Ойлодум да, сценарийди жазып атканда өгөй эне ошо Бакыттын окугун бузуп, сабакка жибербей, бактылуу балалыгын күнүмдүк өзүнүн кызыкчылыгы үчүн пайдалансын деп ушундай идея келди да. Айке Бекешева, Айсыра Кадырова, Маданият жаңылыктары.